Кыргызстанда өткөн суткада коронавирусту 781 адам жеңген. Бир сутка ичинде коронавирустан айыккандардын көбү Бишкек шаары менен Ош облусунда. Алар Бишкек шаарында 273, Чүй облусунда 71, Ош облусунда 251, Талас облусунда 30, Нарын облусунда 25, Ысык Көл облусунда 29, Жалал-Абад облусунда 40, Баткен облусунда 15, Ош шаарында 47. Ушу менен өлкө ичинде коронавирустан жалпы 13109 адам айыкты. Акыркы суткада коронавирустан жана пневмониядан 34 киши казы болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 20, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 4, Нарын облусунда 3, Жалал-Абад облусунда 4 бейтап казы болду. Бул илдеттен казы болгондордун жалпы саны 1037 адамды түздү. Бир сутка ичинде COVID-19 илдети 611 адамдан аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифингде билдирди. Жаңы катталган учурлар Бишкек шаарында 300, Ош шаарында 77, Чүй облусунда 92, Ош облусунда 55, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 12, Жалал-Абад облусунда 36, Баткен облусунда 34 учур катталды. Өлкө боюнча жалпы көрсөткүч 27143 жетти. Күндүзгү жана түнкү стационарларга, ооруканаларга борборлоштурулган кычкыл дек киргизүү иштерин максималдуу түрдө тез арада жүзөгө ашыруу керек. Мындай тапшырманы тармактык мамлекеттик органдарга премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ЖМ штабтын жыйынында берди. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Өкмөткө караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги борборлоштурулган кычкыл дек киргизүү үчүн өлкө аймагындагы ооруканаларга ревизия жасап, схемасын түзүү керек. Ушундай эле иштерди Бишкек шаардык мэриясында жүргүзүүсү зарыл. Өзгөчө реанимациялык бөлүм ачылган медициналык мекемелерге тез арада кычкыл дек киргизүү зарыл, деди өкмөт башчы. Өзбекстандын Аманган шаарынан чыккан гепарин дарысынын 10000 тангагы Кыргызстандын фарм компанияларынын бирине тапшырылды. Жакынкы күндөрү гепарин өлкөдөгү дарыканаларга таратылат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Саламаттык сактоо министрлиги Кыргыз өкмөтүнүн демилгеси менен эки өлкө тышкы иштер министрлигинин сүйлөшүү аркылуу Кыргызстанга 50000 тангак гепарин алып келүү чечилгенин маалымдады. Кошумчалай кетсек, 14-июлда өкмөт башчы Кубатбек Боронов бир жума ичинде Өзбекстандан 30000 тангак гепарин келерин билдирген. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги көчөлөрдү, имараттарды дезинфекциялоонун адамдын ден соолугуна тийгизген таасири жөнүндө түшүндүрмө таратты. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги дезинфекция каражаттары Саламаттык сактоо министрлигинин эпидемиологдордун көрсөтмөсү менен даярдалып, бардык талаптарды аткаруу менен жүргүзүлөрүн билдирди. Курамында хлор бар, дезинфекция үчүн даярдалган каражаттардын сертификаттары бар. Интернетте айрым социалдык тармактардын колдонуучулары дезинфекциялоодон кийин булганган аба пневмониянын күчөшүн шарттап жатканын жазып чыгышкан. Ушул күндөрү өзгөчө кырдаалдар министрлиги өлкө боюнча калк жүз жүргөн жерлерди тынбай дезинфекциялап жатат. Россиядан Кыргызстандык 21 практик медиктен турган топ коронавирус инфекциясы менен ооруп жаткан бейтаптарга көмөк көрсөтүү үчүн мекенге кайтып келди. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Алар кечээ Бишкектеги Манас аралык аэропортуна Аэрофлот Россия аба жолдору авиакомпаниясынын Москва Бишкек багыты боюнча чартердик каттам менен келишкен. Бул рейс менен мекенге жалпысынан 425 киши кайтса, анын 33 жаш бала экени айтылды. Кыргызстанга кайтууну каалагандар көп болгондуктан тиешелүү кызматкерлерден турган комиссия тизме түзүп, ага зарыл себептери барларды киргизген. Чет мамлекетте жүргөн мекендештерди өлкөгө кайтаруу боюнча иштер улантылып жатканы кошумчаланды. Кыргызстанга россиялык дарыгерлердин ИРИТО келип иштеп бериши күтүлүп жатканын тышкы иштер министрлиги билдирди. Ага ылайык учурда Россия Федерациясынын Башкырстан Республикасында 51 дарыгерден турган команда түзүлдү. Алар өлкөнүн медициналык жайларында иштеп консультация беришет. Кыргызстанга медиктердин 22-июлда келери пландалган. Ошондой эле Кыргызстан менен Россиянын өкмөттөрүнүн ортосундагы сүйлөшүүнүн натыйжасында Россия Федерациясынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги аркылуу өлкөгө гуманитардык жардам жеткирилет. Мындан сырткары эки өлкөнүн региондор аралык кызматташуусунун алкагында Россиянын Чеченстан Республикасынан дары-дармек жана жеке коргоо каражаттары түрүндө жардам келиши күтүлүүдө.
Муфтий Максатбек Ажы Токтомушев Бишкек шаарындагы стационарлардын биринде ыктыярчы медик кызматын аркалап жүрүп көзү өтүп кеткен студент Адинай Мырзабекованын үй бүлөсүнө көңүл айтты. Бул тууралуу мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Муфтий Адинай Мырзабекованын ата-энесине, туугандарына, досторуна көңүл айтып, Адинай өзүнүн эли, жери жана мекени үчүн ак кызматын кылгандыгын баса белгилеп, анын үй бүлөсүн сабырдуулукка, кайраттуулукка чакырды. Ошондой эле азыретте муфтий жакын санаалаштары менен биргеликте Адинай Мырзабекованын ата-энесине 200 000 сом акчалай жардам көрсөттү. Эске сала кетсек, Адинай Мырзабекова 16 июлда Борбор калаадагы стационарлардын биринде ыктыярчы медик болуп иштеп жүрүп казы болгон. Сары Чилек көлүнө барып, эс алуу убактылуу токтотулуп, жол жабылган. Бул тууралуу өкмөттүн Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, мындай чечим жергиликтүү калктын саламаттыгын сактоо жана ошол аймакта жашаган элдин кайрылуусунун негизинде эпидемиянын алдын алуу максатында кабыл алынган. Оорунун алдын алуу максатында атайын токтом чыкты. Себеби ал жерге Кыргызстандын бардык аймактарынан адамдар барат деп билдирет Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн депутаты. Биле кетсек, чектөөлөр өлкө аймагында эпидемиологиялык абал жакшырганга чейин улантылат. 19 июлда Нарын облусунун Нарын районунда саат 11:00 чамасында катуу жааган жамгырдан коктулардан суу түшүп, Нарын Оруктам жолунун 50-55 чакырымы кум шагыл менен жабылып калды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Учурда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Нарын райондук бөлүмү жана жарандык коргоо комиссиясы жеринде иш жүргүзүп жатат. Бул тууралуу кошумча маалымат берилет. Ошол эле күнү Ысык Көл облусунун Аксуу районунда саат 12:40 чамасында катуу жааган жамгырдан коктудан суу түшүп, Каракол Эңилчек жолунун 6-чи чакырымы кум шагыл менен жабылып калды. Учурда тазалоо иштери жүрүп жатат. Карабалтада катуу шамал турак үйлөрдүн чадырын учурган. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ 19 июлда саат 17:30 чамасында Чүй облусунун Жайыл районундагы Карабалта шаарында ылдамдыгы болжол менен 28 метрге жеткен шамал катталып, 4 турак үйдүн жалпы 203 чарчы метр чатырын, Аюташ кафесинин 250 чарчы метр чатырын жана 2 чарбалык курулуштун 210 чарчы метр чатырын учурган. Жерине Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жайыл райондук бөлүмүнүн ыкчам топ барып тактоо иштерин жүргүзүшкөн. Бүгүн 20-июлда жарандык коргоонуу комиссиясы тарабынан кошумча тактоо иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Эскерте кетсе, Кыргыз гидромет борбору буга чейин катуу шамал тууралуу шашылыш эскертүү тараткан. Брюссельде 3 күндөн бери Европа Биримдигинин саммити уланууда. Максаты коронавирус пандемиясынан кийин экономиканы калыбына келтирүү боюнча чаралардын топтомун кабыл алуу. Саммиттин катышуучулары 3 күндөн бери коронавирустан көбүрөөк жабыркаган Европа өлкөлөрүнө жардам берүү үчүн 750 миллиард евролук фонд түзүү жана Биримдиктин жакынкы 7 жылдагы бюджетин бекитүү маселеси боюнча бир пикирге кел албай жатышат. Нидерланд, Дания, Австрия, Финляндия жана Швеция коронавирустан көбүрөөк жабыркаган. Испания, Италия өңдүү өлкөлөргө кара берүүнүн шарттарын катаалдатуу керектигин билдиришүүдө. Европа Биримдигинин жетекчилиги сунуштаган планга ылайык каражаттын көпчүлүк бөлүгү жабыркаган өлкөлөргө грант катары берилет.